Эсиңиздеби, буга чейин 30дан ашык эл өкүлү демилгечи болуп, кайра четинен баш тарткан мыйзам долбоору жаралып, депутаттардын жайкы каникулуна чейин карала турган болгон. Бирок белгисиз себептерден улам күзгө калтырылган болчу. Эми ошол мыйзам долбоор кайрадан Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде каралуу алдында турат. Бийликчил депутаттар бул долбоордун кабыл алынышына кызыктар болсо, а кээ бир парламентарийлер менен жарандык коомдун өкүлдөрү чыныгы демократиялык өнүккөн өлкө курууга багытталган Кыргызстаныбызда мындай мыйзам болбошу керек деп эсептешет. Бул эмне болгон мыйзам? Кененирээк айтып беребиз. Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова башында турган мыйзам долбоор өткөн жылы, тагыраагы 2022 жылдын күзүндө коомдук талкууга чыгарылган. Эгер эле бул мыйзам долбоору ишке ашса, чет жактан каржалган коммерциялык эмес уюмдар, ага кошумча саясий ишмердүүлүк менен алектенгендер чет элдик өкүл катары таанылып кала тургандыгы айтылып, талкууга жем таштаган. Мыйзам долбоорунун жобосунда бөөкмөт уюмдар юстиция министрлигинде чет элдик өкүл катары каттоодон өтүшү керек болот деп берилген. А эгерде коммерциялык эмес уюмдар өзүн чет өлкөлүк өкүл деп эсептебесе, бирок ошол эле учурда юстиция министрлиги аны чет өлкөлүк деп тааныса, бийлик алар ишин жарым жылга чейин, керек болсо банк эсептерин кошуп токтотуп коюшу мүмкүн. Өлкөдө 100дөн ашык бөөкмөт уюм Жогорку Кеңешке ачык кайрылуу жолдошкон. Кайрылууда чет элдик өкүл мыйзам долбоорун четке кагууга чакырып, документте демократия принциптерине каршы нормалар бар экени, мындай долбоор баш мыйзамга да туура келбей турганы айтылган. Мисалы айтып коелу, Араб институту же Еврокомиссия институтунан мамлекет, Кыргыз Республикасынын мамлекети акча каржылоо алса, грант катары, ал агент болбойт экен. Бирок эгерде жөнөкөй жаран алса же жөнөкөй бейөкмөт мекеме алса, анда ошол чет өлкөлүк агент болот экен. Бул кош стандарттар, негизи конституцияга дал келбеген, мыйзамдуулук принципи сакталбаган, бардыгына бирдей жол түзүлбөгөн, өзгөчө биздин конституцияга жана улуттук коопсуздукка дал келбеген концепция. Жана экинчи термин болсо деген саясий ишмердүүлүк деген термин киргизилип атат да, сунуштама. Ал жерде болсо деген эл аралык доктрина, андан сырткары эл аралык мыйзамдарда дагы саясий ишмердүүлүк конкреттүү түрдө бул эмне дегенге толугу менен определение жок бүгүнкү күндөчү. Эми болсо деген ошону мыйзамга камтып көрсө компетенттүү мекемелер сотко кошо, эгерде бул мыйзам долбоору иштеп калса, анда саясий ишмердүүлүктүн негизинде организациялардын же жөнөкөй элдердин ишмердүүлүгүн жабууга, токтотууга жол табылат экен да мыйзам боюнча. Мен ойлойм, бул дискриминация жана экинчиден бул элди бөлүүчү. Аталган мыйзам долбоорго демилгечи болуп, бирок кийинчерээк баш тарткан эл өкүлдөрү дагы долбоордо ашыкча нерселер жазылып калганын жүйө келтиришкен болчу. Бирок ошол эле мезгилде негизги демилгечи депутат Надира Нарматова мындай мыйзам долбоор мамлекеттин бүтүндүгү үчүн керек экенин, демилгечилердин курамынан чыгып кеткендер кандай мүчүлүштүктөр бар экенин айтып далил келтиришпегендиктерин билдирген. Мен негизги демилгечи мен болуп аткандан кийин мен алдыма келип, мынабул бөлүктөргө мен макул эмесмин, мынабул бөлүктөр кошулуп калыптыр, мына бөлүктөр туура эмес, бул бөлүктөр сөз эркиндигине тыюу саналат экен, мынабул бөлүктөр адамдын укугун тебелегенге мүмкүнчүлүксүз экен, бул демократияга тыюу саналат экен, сөз эркиндигине тыюу саналат экен деп туруп ушу төрт талапты мага кайсыл немеден пункттун кайсыл абзацында тескери тургандыгын алар мага далилдеп айтыш керек да. Мындай сабатсыздыкты мен эч жерден көргөн эмесмин. Үстүбүздөгү жылдын май айында Кыргызстандагы сөз эркиндиги жана адам укуктары мыйзам демилгелеринин коркунучтары аталышындагы тегерек стол өткөн. Ал жыйында эл өкүлү Чыңгыз Айдарбеков мыйзам долбоордон айрым демилгечи депутаттар баш тартып жатышканын, аталган долбоорго Альянс фракциясы каршы экенин айткан. Айтып кетейинчи, биринчи биздин фракциябыздан 2 депутат ушул демилгечилердин тобунан чыгышты. Ошондуктан бүгүнкү күнү фракциябыздан бир да депутат катышпайт демилгечилер катары. Биз бул мыйзамга карата азыр фракциянын лидери менен сүйлөштүм, урматтуу кесиптештер кечирим сурап атат. Бирок мага фракциябыз ушул мыйзам боюнча каршы чыгат деп баардыгына маалымат бериңиз деп сурады. Мен силерге айтып атам, биздин фракциябыздын мүчөлөрүбүз, депутаттарыбыз
ушундай маалымат берди, биз каршы чыгабыз. Буга чейин да сунушталып жаткан долбоор Орусиянын 2012 жылы кабыл алынган чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамына коёндой окшош экенин иликтөөчү журналисттер көрсөтүп чыгышкан. Деги эле коомдо ача пикирди жараткан. Демократиялык баалуулуктарга доо келтирет делген мыйзам эл кызмат үчүн иштейби? Же бийлик кызыкчылыгын гана көздөп, эркиндигибизге чек коёбу деген суроо ачык бойдон турат. Мыйзам долбоордун кабыл алынышы же алынбашы калк камында болом. Эл кызыкчылыгын, демократиялык баалуулуктарды коргойм, колдойм деген эл өкүлдөрүнүн чечимине көз каранды болуп турат окшойт. Урматтуу көрүүчүлөр, өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүштөрдү жашырып жаппай ачык айткан материалдарга күйө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз да болот. Анан да лайк басып сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күйө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.